Биз айыл өкмөттөрдөн бүгүнкү күнү тартипти, тазалыкты, колунда жокторго кароону, элди карап турууну тынчтык менен башкарып, жана өзүнүн экономикасын бекөндөп, жумуш орундарды түзүү үчүн инвестицияларды алып келүү 4 чоң функцияны калтырып жатабыз. Участкалык милициялар айыл өкмөттөргө жакындан жардам берип жатышат. Азыркы күндө биз жолдордун баарын баланстарга Минтранспорт өткөзүп берип атабыз. Ирригациянын баарын ваткосторго өткөзүп берип атабыз. Социалдык объектлердин баарын госстройго өткөзүп берип, бүт баарын, бүтпөгөн иштердин баарын жакынкы 2 жыл, 3 жылдын ичинде бүтүрүп беребиз. Кээде эң эле жөнөкөй болгон суугат суу, таза суу маселесин чечүүдө биздин айыл өкмөтүнүн суусун биз гана колдоно алабыз деген тартышүүлүктөр орун алып келгенин билесиздер. Же кенди иштетүүдөн түшкөн каражатты биз гана иштешибиз керек, башкалар менен бөлүшпөйбүз деген туура эмес түшүнүктөр да болуп келген. Ушундай эле көйгөйлөр инфраструктуралык тейлөөлөрдө орун алып келген. Жолдорду тейлөө, калкты электр энергиясы менен камсыздоо, ирригациялык системаларды тейлөөдө ар бир айыл өкмөт өзүнүн гана чакан айылына жооптуу болуп, айрыкча жаратылыш кырсыктарынын кесепеттерин жоюуда айыл аймактар техникалар жагынан бири-бирине жардам берүүгө мүмкүнчүлүктөрү чектелүү болчу. Аймактарды ирээлештирүү менен бул көйгөйлөрдү биз түп тамыры менен чечебиз деп отурабыз.